Акыркы 3 ай ичинде Кумтөр алтын кенинде 3 киши көз жумду. Былтыр 1 декабрда жалпы көлөмү 13 миллион чарчы метрди түзгөн жер көчкү жүрүп 2 кишини басып калган. Алардын сөйгүн 100 го чукул куткаруучу 1 айдан ашык убакыт издеди. Майнап чыккан жок. Ал эми дагы бир каргашалуу окуя 15 январ күнү катталды. Алтын кендеги экскаватордун айдоочусу Петров көлүнө чөгүп кеткени кабарланды. Ал кишинин сөйгү суу астында бир күн жатып калды. Маркум 54 жашта болчу. 2020 жылдын 15 февралында саат 18:00 Петров көлүнүн түндүк батыш тарабындагы табигый марена платинасынын бөлүгүндө жайгашкан термокраст көлмөсүнө материалдарды төгүү иштери учурунда экскаватор ичиндеги машинист менен түшүп кеткен. Иштер бардык тийиштүү мамлекеттик органдар менен макулдашылган долбоор боюнча жүрүп жаткан. Бардык мамлекеттик көзөмөл органдары окуя тууралуу компания тарабынан дароо кабарланган. Петров көлүнө чөгүп набыт болгон айдоочу боюнча комиссия өз ишин баштады. Көчкү алдында калып сөөгү табылбай калган эки кызматкердин өлүмү боюнча да эки комиссия түзүлгөн. Башында экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы турат. Комиссия өз тыянактарын жакында чыгарышы керек. Комиссиянын курамына биздин тоогөн көзөмөлү боюнча адистер, эмгек коргоо боюнча адистер, Кумтөр ишканасынын профсоюзунун уюмунан кирет. Экотех инспекция Кумтөрдөгү коопсуздук эрежелеринин сакталышын жылына бир эле жолу текшере алат. Анда да алтын кенди иштеткен компаниянын жетекчилигине 10 күн мурда маалымат жиберип, анан гана баруулары керек. Мыйзамда ушундай көрсөтүлгөн. Мамлекеттик мекеме акыркы жолу Кумтөр алтын кенинен 136 эреже бузуу аныктаганын билдирет. Коопсуздук боюнча эрежелер, өрт коопсуздугу боюнча эрежелер, жер казынасын пайдалануу боюнча экологиялык мыйзамдарды, суу мыйзамдарын бузгандыгы боюнча 136 пункттан турган предписание берилген. 16 миллиондой сом төлөп беришти, андан тышкары 195 миң сом айыппул салынып баарын төлөшкөн. Акыркы окуя боюнча Кумтөр кыска гана комментарий берди. Аларга ишенсек, экскаватор мөңгүдөн тайгаланып кеткен, жумуш маалында коопсуздук эрежелери сакталганбы, бир дагы киши тагайта элек. Мамлекеттик органдардагы үн катууга ашыккан жок. Чындыгында 66 кыргыз чараныш Кумтөр 92 жылдан бери иштеп аткандан бери каза болду. 129 кыргыздын чараны 1-2 группадагы майыптар болуп калды. Жогорку кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары жана Кумтөр алтын кени боюнча китептин автору Кубанчбек Исабеков алтын кени ишке кирген алыскы 90 жылдардан бери өз статистикасын жүргүзүп келет. Анын эсеби боюнча бул аралыкта иш учурунда 66 адам каза болгон. Бирок козголгон бир дагы кылмыш иши өз өтөөсүнө чыккан жок жана эч ким жазалана электейт. Эл аралык любой соттон коркпош керек бул маселе боюнчачы. Биздин Кыргызстандын ишканаларынан эгер бирөө бир жерден жарадар болуп калса, жоюлуп калса, сапырып туруп аларды жаап, жетекчилерин жоопко тартып атпайбы? А эмне үчүн Кумтөрдөн антиспейт? Эң эле жөнөкөй маселе да. Анан биз эмне алар алтынын баарын алып кеткенден биз эмне инвалид мамлекет менен калабызбы? Эч жагы эле башкы прокуратура, тергөө органдары жана өлгөн кишилер боюнча жоопко тартыш керек болчу 100%. Экологтор акыркы учурда Кумтөрдө көп катталып жаткан кырсыктарды мөңгүгө болгон мамиледен көрүп жатышат. Себеби алтын өндүрүүдөн чыккан калдыктар ак кар көк муздун үстүнө ой келдере төгүлүүдө. Бул өз кезегинде кылымдар бою турган мөңгүнү ордунан козгойт. Мына биз жаныбызда турганда мына 9 этаждан бийик ушундай бийик мөңгү күнүнө 4 метрден жылып турат. Калдыктардын мөңгү үстүнө төгүлүшү кырсыктарга алып келери 2013 жылы эле айтылган. Түбү жетөгүздүк жарандык активист Нарис Калчаевдин айтымында азыркыдай кырсыктар дагы катталышы мүмкүн. Анткени миллион кубтарды түзгөн мөңгүнүн жылышын эч ким токтото албайт. Биз 2013 жылы мамлекеттик комиссия ушундай бүтүм чыгарып бергенбиз. Тез арада экологиялык катастрофалар болуп кетиши мүмкүн, ошонун алдын алгыла деп бул жогорку кеңештен токтомдор кабыл алынган. Бирок кандайдыр себептен азыркы күнгө чейин мына 7 жыл аралыгында дагы ошондой бир дагы ошондой чаралар көрүлгөн жок. Кумтөр тараптан дагы, экинчи мамлекет тараптан дагы көзөмөл болгон жок. Бул көзөмөлдүн болбогондугуна өзүм билемдиктен ошондон келип чыгышы деп эсептейм. Маселе боюнча маалында чыркырагандардын бири эколог Динара Кутманова. Анын колунда мөңгүлөрдүн ээрип жатышын далилдеген документтер көп. Көйгөй боюнча жогорку кеңеш өкмөттө көп эле сүйлөдү. Бирок Кумтөрдөгү экология маселеси дагы деле курч турат. Анан мындай жылда где то 70-80 миллион тонна ушу отвалдар бияка жайгашып атат да. Анан эми ошо жайгашып кеткенде асты муз болсо ошо 11 жылы эле Кумтөр эме кылган ошо отвалдар жыла баштады депчи.
алар асты жарылат да, кичине трещина болуп эметип, анан акталдар жыла баштайт. Көзөмөл орган тараптардан, экология орган тараптардан ушул проекттер жазып атканда, экспертизадан өтүп атканда эмне үчүн бул маселелер мындай шалака каралып атабы? 2 ай ичиндеги 3 адамдын өлүмүнүн себептери комиссиянын жыйынтыгынан кийин билинет. Тиешелүү мекемелердин өкүлдөрү күнөөлүү тарап жазаланат деп ишендирүүдө. Ал эми Кумтөрдөгү кырсыктар боюнча маалыматы көп адамдардын айтымында убакыттын өтүшү менен коомчулук тынчыйт жана ачылган иштер унутулат. Буга акыркы 20 жылда Кумтөрдөгү 66 кишинин өлүмү боюнча эч кимдин жазаланбашы далилдешет адистер. Айбек Бибосунов, Сардар Ашырбаев, НТС.